Кара кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы өкүлчүлүгү тарабынан уюштуруу тобу түзүлгөн. Ага ылайык Дубандын аймагында ар кандай багыттагы 100 иш чара өтөт. 17 ишкана ачылат. Бул туурасында облус жетекчиси Элчибек Жантаев Кара Суу районунун Даткайыл аймагындагы бак отургузуу иш чарасында билдирди. Алымбек Датканын күмбөзүнө белгиленген жашылдандыруу жумуштары аталган маарекенин алкагындагы 100 иш чаранын катарына кирет. Бак отургузууга айыл тургундары, мамлекеттик жана коомдук ишмерлер катышты. Кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөгө чоң салым кошкон Алымбек Датка менен Курманжан Датканын күмбөзү Достук айыл аймагында жайгашкан. Мурун биз маани бербей жүргөнбүз, көп дарактарды, бактарды кыйып коюп, көп зыянга учурадык. Азыр болсо ар бир кишинин жашоого, ошол биздин экологиябыз өзгөрбөстөн жакшы жакка кетиш үчүн жашылдандырууга өтө чоң маани болуп жатат. Ошондон биздин президент баштап баардык жетекчилер айтып, азыр жашылдандырууга көп аракет кылып атабыз. Ушул жашындырып, бакты бир эле жашындырып койбостон, ошону карап, бекитип, ошолор жооп бере тургандай кылып жакшы маселелер болуп атабыз. Ошондуктан мамлекетибиз жашыл болсун, өнүксүн, өссүн деп атабыз. Тоолорубуз дагы көркүнө чыксын. 100 жылдыктын алкагында бизде ошо 100 иш чара мерчемделген. Мынакей ошо 100 иш чаранын ошол экономикалык багытындагы 17 ошо өндүрүштүк ишкана ачылат. Эми андан тышкары дагы ирригациялык долбоорлордон дагы белгиленген, ошол эле учурда баягы маданий иш чарадан дагы белгиленген.